Эме глас терген адам керек деген экенсиз го? О, келдим. Кел. Канча болот? 1000 сом болот. 1000 сом кеч кетерсеңби? Кеч кетерсең 1000 сом берем. Сразу бересиңби? Сразу берем. Тереле анда? Айда. Ой. Абыт качан болот? Эй, эми келдим го? Курсак ачып кетти. 1 саат болду эле сен иш кылганыңа. Мен башка залыма айта албай кеткенмин да 1 саат туп туп абыт келет. Э, бар, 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 иш кыл. Абыт болду, абыт болду. Иш кылбайсыңбы? Э, чыгып түшүп тере берип чачап калма кап. Эч нерсе тербетсин го? Удап кетишти. Удап. Көп тере ичиң ооруп калат. Мен ичим ооруп атам, организмим тыгыктап барган. Эй! Чыгылбайсыңбы? Азыр азыр ичим ооруп калды азыр. Мен акчам берин кетем. Сен кечке иштебедиң го? Кечке иштесең акчаң берем. Берин акчаңды. Бербейм. Не болду? Ака кайсы колунда ака? Мына колунда. Эме глас терген